Bizden ötüp keteylim gekten eskirsindey tardaktuu замандаштар бүгүнкү жашап жаткан мүнөтүбүздөгү убактыбыздагы тарых бул мүнөттөрдө биз бүгүнкү күндүн тарыхтарына кайрылабыз себеби бир нече жылдар мурун дал ушул күнү эл аралык шахмат күнү деп белгилешкен. Кыргызстандык шахматчылар кандай маанайда белгилешет деги эле шахматчылардын абалы жана ийгилиги туурасында кеп кылабыз. Биздин конокторубуз шахмат федерациясынын жетекчиси Милан Турпанов жана ошондой эле Кыргызстан курама командасынын мүчөсү шахматчы Дагир Талайбек конокто. Кутман таңыздар менен. Майрамыңыздар менен. Бирге болсун майрамыбыз. Майрамдык маанайыңыздар кандай? Бүгүн биздин эфирден чыккан соң кайсыл жака барып кандай регламент менен бүгүнкү күн белгиленет? Рахмат. Assalamu alaikum, hurmatlı elim. Bu şahmat komşuluğun, şahmat görmandarın mayramımızdan men kutuptayım. Bu bizge abdan çoğun mayram, profesyonallık mayram da pesetteli tadistik. Tarıkhına ayta geçsek 1924 yılı şu FIDE uyumu tüzülgün. Rasmi türde 66 yılı 23 yıldan başta belgilenet. Bu dünü el aralık şahmat günü. Biz de şu uluttuk şahmat günü de esepte olganbız. Şunu bekit olganbız. Шахмат коомчулугу анан Кудай буюрса маанай жакшы. Ушу 13 июлдан баштап 22 июлга чейин ушу Россиядан эл аралык гроссмейстер келген. Ушу биздин курама команданы ушу атайын машыктырганы, ушу биздин кичкей балдарыбызды машыктырган. Азыр ушул атайын курстар өтүп жатат. Азыр ошол киши менен Кудай буюрса 11-де пресс конференция беребиз. Ушул Байыринов атындагы китепканада. Андан сырткары 2-де шахмат мелдеши башталат. Блиц боюнча ушу бир топ демөөчүлөрүбүз бар, бир топ депутаттар бар. Ошолордун баарын чакырып, бир жакшылыктай майрам кылганбыз. Андан сырткары Гринвич спорт пабында ушу курама команда күчтүү шахматчыларга өзүнчө мындай мелдеш өткөрүлөт. Ошо Кудай буюрса жакшы маанайда жумуш тартибинде эле өткөрүп атабыз. Майрам жумуш тартибинде дегиз. Байга шүгүр, рахмат. Абдан жакшы, анда сөз Дагирде болсун. Деги эле шахматка кандай аралашып калдыңыз жана сиздин ушул шахмат жаатындагы ийгиликтериңиз туурасында бөлүшсө. Шахматты мен 7 жашыман ойноп баштагам. Ошо атам менен байкем шахмат ойноп атканда чуркап келип бир ходду фигуран жылдырсам тура жүрүп калтырмын да анан андан кийин сөздөр болуп анан атам кружокко жазып койгон да шахматты. Андан кийин ошентип ойноп баштагам. Эң маанилүү жетишкендиктерим десе бул былтыркы шаарлар арасындагы Азиянын чемпионатында командасы менен 3-чү орун алганбыз. Анан ушул эле жылы 18 жашка чейин Азиянын чемпионатында Рапидден 2-чү орун алган да. Анан ошол эле турнирде Чыңгыз Исаев экөөбүз шведский шахмат боюнча ушу 1-чү орун алганбыз да бул мамлекеттин арасында. Ушул эң маанилүү жетишкендиктер десем болот. Азаматсыз алдыда дагы жеңиштер бар деген ниетибиз бар. Мына шахмат боюнча мелдештерди байма-бай угуп калдык. Бишкек шаардык мэриясынын клубу дагы ойнотулду эле. Андан кийин дагы бир канча мелдештер ойнотулду деп айтып атасыздар. Тиги эле шахматка кызыккандар сиз айткандай мына биздин Тагир мырзабызга окшоп ата энеси 7 жашынан, 6 жашынан, 4 жашынан, 3 жашынан бергендер бар экен. Алар дагы бизге мейманда болуп кетишти эле. Деги эле элдин кызыгуусу тууралуу. Сиздердин мына ушул шахмат мелдештерин өткөрүү менен бир канча популяцияга жеткирүүгө бир канча иштерди кылып койсоңуздар керек. Албетте жылыштар бар. Кудайга шүгүр деш керек. Ушу жылыштар негизи биримдик ынтымактын негизинде болду. Бул чогуу баарыбыздын мындай эмгегибиз десек болот. Ата энелердин, машыктуучулардын, ушу биздин балдарыбыздын федерациянын эми функционер катары алса биз кызматтабыз. Эл кызматында Кудайга шүгүр ушу бүт жакшынакай кызматыбызды аткарганга аракет кылып атабыз. Ушу эл жүктөгөн ишенимди аткарып ушу жакшынакай шахматты бир жаңы деңгээлге алып чыкканга аракет кылып жатабыз. Кудайга шүгүр азыр ушу элдин батасы менен көгөрүп атабыз. Кудай деп. Анан азыр ачык айтканда шахматтык бум болуп атат. Мындай ушу 4 жаштан баштап берип атат. Азыр алдыңкы мугалимдерибиз бактыгүл мисалы эжекебиз Тиленбаева 250 бала машыктырып атат. Ушул жолу мектеп ачып анан азыр шахматка бере турган адамдар көп. Анткени ушул шахмат боюнча шахматтын пайдасы ушул интеллектуалдык жактан баланын өнүгүшү жана логикасы аналитикасы эс тутуму ой жүгүртүүсү алдын ала бир 2-3 кадам 4-5 кадам ойдо ал жашоого да жардам бере турган ошол ошонун баары себеп
деп ойлойм. Андан сырткары айтып кетсек, ушул президентибиз, урматтуу президент Салмажбек Шаршеновичтин эмгеги чоң, себепкер. Ушу 2013 жылдан бери мына быйыл 3-кү кубок өткөрдүк балдар арасында. Ушу терең ыраазычылык айтабыз Салмажбек Шаршеновичке, колдоосуна, көңүлүнө. Андан сырткары ушул жалпы эле ушул парламент тарабынан колдогондор бар. Ушу мэрге да ыраазычылык билдиребиз. Андан сырткары биздин ушу шахмат командасында эмгектенип жаткан шаардык кеңештин жетекчиси Алмаз Муканович кенен Баевге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушу жалпы эмгек чоң, баары Кудайга шүгүр, жакшы жылыштабыз, жакшы аракеттердебиз. Мисалы боксчу рингке чыгаарда кандай машыгып, кандай даярдыктан билебиз? Футболчу футбол аянтчасына чыгаарда кандай даярдык менен анын баардыгын билебиз? А шахматчы кандай даярдыкта деги эле кандай эмне керек баягы мелдешке чыгаардын алдында? Мени тийбей которго ойлонуп атам дейсиздер. Көп иштеш керек шахматтачы. Дебюттарды жаттап, задачаларды чыгарып, азыркы учурда көптөрү компьютер менен даярданышат. Азыр менин билишимче шахмат менен машыгуу да оңойраак болуп калса керек, персоналдык компьютер менен ойнобу, э? Албетте, заманбап технологиялары бар, бирок негизи адамдын өзүнүн аракетинен, өзүнүн эмгегинен деп ойлойм. Анан китепти дагы окуш керек. Китептен китеп, китептин өзүнүн касиети бар. Ошол китеп аркылуу, анткени китеп аркылуу көп нерсени алса болот. Анан компьютер заманбап интернет технологияларын албетте колдонуп жатат балдарыбыз. Эми ушул талант менен эмгектин негизинде ушундай тагирге окшогон биздин баатырларыбыз Кудай буюрса жакшы жетишкендиктер жетишип атат. Ушул кыргыздын желегин желбиретип. Анан биздин максат ушуларга шарт түзүп, жакшылап таптап, колдоп, багыттап турушубуз керек да. Тегеш, баягы айтып атпайсың, бизге да катуу машыгуу керек деп. Анан аптасына канча жолу машыксаңыз болот. Анан кийин сиз баягы шахмат боюнча биринчиликтерди алып жүргөндүгүңүздө сизге да кайрылышат да. Биздин уулубузду берсек болобу, кызыбызды берсек болобу дегенде сиз эмнесине көңүл бурасыз? Баягы келечектеги чемпиондо кандай касиеттер болуш керек? Келечекте чемпиондо бул иштерман болуш керек. Көп машыгып шахмат сүйүш керек чындыгы менчи. Анан ошол эмелер керек да, сапаттары. Сиздин машыгыңыз канча саат күнүгө? Азыркы учурда 2 саат күнүнө займастым. Минимальный убакытта 2 саат ошо. Азыркы андан да ашык, э? 7-августтан баштап 21-августка чейин 20 жаштар арасында дүйнөнүн чемпионаты болот. Ошо жака азыр даярданып жаткан кезим. Ошо азыр 2 саат минимумда болот. Чемпионаттыкка биздин даярдыктарыбыз кандай? Региондордун акыбалы кандай? Чемпионатка даярдыгыбыз жакшы. Азыр дагы бир кошумчалап кетейин. Негизи ушул биздин балдарыбызды жалгыз эле шахматты неметти, ушул ден соолугун, ушул физикалык жактан да чыңалуусун, анан ыймандуу болсо, Кудай буюрса толук кандуу мындай биздин балдарыбыз өссө, Кудай буюрса кыргыз мамлекеттин келечеги кең деп ойлойм. Анан региондо да Кудайга шүгүр, албетте Бишкекте ачыгын айтканда өнүгүү кишини алдына келе атат. Бирок региондорго азыр көңүл бурула баштады. Азыр ошо биздин федерацияда региондор дубандар кеңеши деген атайын чоң орган бар. Ошол дубандар кеңешинин өзүнчө чоң функциялары бар. Ошто клуб ачылган, шахмат клубу, Токмокто ачылган шахмат клубу, мына Карабалтада да Кудай буюрса ачкан атабыз. Кочкордо мектептерде ачылган клуб. Анан акырын акырын ошо региондорго да чыгып атабыз. Эми Кудай буюрса бир жакшы пландар бар. Ушу инвентарь маселесин ушу жылдын аягына чейин чечип, ушу бүт региондорго барып таркатып, ал акыбалын билип келгенге биз ушундай аракет кылып жатабыз. Чемпиондор кайсы региондон көбүрөөк? Бишкек каласынанбы же сиз айткандай ушунчалык катуу деңгээлде машыккандан региондордон да чемпиондор чыгып жатабы? Региондордон чыгып жатат. Негизи таланттардын баары айылдан келет, айылдан чыгат дегендей да. Бирок азыркы убакта ушу шахмат көбүнчө мелдештер биякта болуп жатканынан анан кичине шахмат деген эми көп жаңылыктары бар, көп мындай машыктыруучу бир технологиялар бар. Ошону Бишкекте кичине концентрация болгонунан негизинен ушу көбүрөөк Бишкек болуп атат. Бирок ушу чемпионаттарда, ушу балдар арасында чемпионаттарда 400 баш ашык балдар ойнойт бүт дубандарыбыздан, мамлекетибизден качып. Таластан, Нарындан чемпиондорубуз бар да. Кудайга шүгүр, ошолорду дагы мына сыртка бүт тиешелүү мелдештерге жөнөтүп жатабыз. Анан айта кетчү нерсе, ушу мамлекеттик спорт агенттигине азыр канат агабыз келди Аманкулов.
жолу байсалды болсун, ошо спорт тармагынан негизи анан бөлөк тармактарда да иштеп чыккан күчтүү кадр деп ойлойм. Ошо спорт түрүндө спорт тармагында чоң реформаларды өткөрө турган биздин байкелерибиздин бири Ийгилик ага ушу жакшы азыр колдоо, көңүл көрсөтүп жатат. Андан сырткары ушу биздин шахмат олимпиадалык түр эместерге кирген бир дирекциясы бар. Ошо жетекчиси Жомарт Жылкычы Шамканов чоң жардам көрсөтүп жатат. Ушу жалпысынан эми региондорго албетте приоритет коебуз. Бирок азыркы ушу маалда азыр биз чоң шахматтык олимпиадага даярдык көрүп жатабыз. Жанагы эл аралык гроссмейстерге бул тарыхта биринчи жолу келди. Ошонун негизи көп тарыхый окуялар болуп атат. Анан ошол кишине бияктан коомдук уюм болгондон кийин кишине ушу бияка такалып калдык да. Анан Кудай буюрса могу олимпиадага барып азиялык чоң саммит болот, азиялык шахмат федерацияларынын ошол жака катышып келгенден кийин региондорго аттанабыз. Тагирге акыркы сурообуз болсун. Көйгөйлөр кандай? Сиз оюнчу катары эмнелерди көрүп, эмнелери соңолсо дейсиз? Эмнелери соңолсо. Шахмат ооба бюджетти көп талап кылбаган оюндардын катарына кирсек, мен кирсе керек менин билишимче. Антсе дагы. Азыр федерация жактан, бүт жактан эле жакшы колдоолор болуп атат. Азыр ушу балдар көп машыгып, көп шахмат менен машыккан адамдар көбөйсө деген эле максат болду. Буюрса ал максаттар сөзсүз орундалат. Дагы да болсо кадамыңыздар жеңиштүү, ойногонуңуздар жемиштүү боло берсин. Ийгилик каалайбыз сиздерге. Рахмат, рахмат сиздерге. Эми жалпы КТРге рахмат айтабыз. Жалпы жамаатка сиздерге рахмат, ошо көңүл бөлүп тургандарга рахмат. Бизге эми көп деле керек жок. Бирөө каражат деп эреткен, бюджет кризис деп эреткен, бизге көңүл эле керек. Кудайга шүгүр, баары бар, баары алдыда, келечегибиз кең. Бизге орман болуп сүрөгөнгө ар дайым даярбыз. Бар болуп. Тагирде сүрөп турабыз, Ийгилик менен катышып келиңиз.